Салапбайке, азыркы денсаулыгыңыз кандай, абалыңыз тууралуу айта кетиңизчи, кандай болуп жатат? Саламатсызбы? Кудайга шүгүр, Кудай деп. Азыр, мен сүйлөйүнбү? Эми Саламатбек сүйлөй албайт, сүйлөгөнү эметет го, просто все равно вот эти эмоции. Уже канча уже 4-3 жылдан өтүп 4-3 жылга кетти. Баарыңар билгендей эле Койташ окуясы болгондо деген жаракат алган да. Жаракат алып, бияктан комага түшүп, Россияга барып, ошо жерде врачтардын жардамы менен, в первую очередь жубайынын жардамы менен да, вот, то есть хороший уход болгон үчүн ошондой жакшы бутуна туруп атат да. Анан биздин бүгүнкү кайрылга турган себебибиз Самат байкени эми азыр уже по инвалидности пенсияга чыгарыптыр да. Пенсияга чыгарганда деген пенсиясы болгону 21 000 экен. Анда келип акыбалын сурап кетейин десе бир капельницасы эле ала турган капельницасы эле 30 000 жетет экен. Это бир капельницасы эле. Башка лекарстволорун даже башка дары дармегин айтпай эле койсо да. ЛФК ала турган непосредственно вот именно потому что у него видите буттарын стягивать этип эметип калган да. Ошону ала тургандары болсо эми биякта бир аялды табыштыр ана по-свойски 500 сомдон доттур. А так 1,5 миң сом. 1,5 миң сом бир процедурасы. Анан Саат байке өзү дагы правительствого премьер-министрге кат жазыптыр. Кат жазганда деген Жапаров, Акылбек Жапаров ал катты соцфондко жибериптир. Соцфонд эми, конечно, ар бирөөсү өзүнүн пределинен чыга албайт да, мисалы үчүнчү. Алар деген болсо справкалар, толгон токой справкаларды чогултуш керек. Это во-первых, во-вторых, получается, ал покрывать эткени көп болсо 1,5-2,000 соцфонд чыгарат деген. То есть какую-то часть, малую часть. Ал 1,5-2,000 эчтекеге жетпейт. Бул деген ойноп күлүп башка жактан жаракат алса бир жөн. Он непосредственно получил увечья Койташтан. Салат байке, ошол Койташ күнкү окуяны кандай эстейсиз? Кандай болуп сиздин башыңызга таш тийип калды? Жүрөгүм ооруйт. Кечке маалда, э? Кечке маал ошондо. 7 августта. 7 августта. Интернетте алдым. Министр салды. Салат. Волноваться беле, айт берсеңиз. Ошо мага айтып бергенде эле. 7 августта канчада чакырды эле сизди тияка бар деп. Абеттен. Абеттен кийин да? Абеттен ото. Чалып. А жана таш тийген мал канча кечке мал болду беле? Түштө болду. 4-5. 4-5те, э? Саат 6-7 болсо. 6-7 болсо. Отогоно жөн сайып салды. Самат. Сама же жайте вот этим. Саат, ошондо 4 саат обеттен кийин болсо саат 4-4 болгон да. Бул ичинде эмес, берки жагында болгон, воротонун сырт жагында болгон да. Я просто ещё ходу мордой.